Кыргыз эли кино тармагындагы акыркы магиканы жоготту. Кыргыздын туусун бийик көтөргөн залкар эмес. Бул дүйнөгө болуп кетти. Не деген шедеврлерди жаратпады. Ак кеме, караш деги эң негизги бир чоң иши, эгерде Болот Шамшиев болбогондо, улуу манасчы Саякбай Каралаевдин жандуу элесин биз кайдан көрөт элек, кайдан билет элек? Тетиги 65-жылдар эле кыргыз эли үчүн, кыргыз маданияты үчүн, кыргыз тарыхы үчүн опол тоодой эмгек жасап кетти. Ар бир жасаган киносун, тарткан киносун ар бирин өзүнчө карасак, өзүнүн үнү, өзүнүн жүзү бар. Кыргыз улутунун жүзү Болот Шамшиев десек, Болоттой таланттын жаралышы күмөн. Азыр эмне көп? Режиссер көп. Бирок Болот Шамшиев жалгыз, ал магикан, ал Кудайдан түшкөн улуу талант болчу. Айла жок. Акыркы 30 жыл ичинде колуна камерасын кармай албай, өзү сүйгөн кесибин аздектей албай, мага бергилечи каражат, мен тартайынчы деп үмүт кылып жүрүп өтүп кетти кайран киши. Ызасы ичинде кетти, күйүтү ичинде кетти. Эми айла жок. Эмне дейбиз? Жаткан жери жайда болсун. Аллахым акыретинен берсин. Бейиши болсун деп.